Урматтуу мусулман бир тууганым, мусулман мечитте ибадат кылат, беш убак намазга бекем, базарда соода кылат, курулушта курулушту кылат, талааларда эгин тигин эгет, көчөт отургузат, багында багбан болот, коюнда койлорун кайтарган койчу болот. Урматтуу мусулман бир тууган, мусулман жер бетин ибадат менен, жумуш менен жана жер бетин кооздойт, жашаган үйүн, айлана чөйрөсүн, өзүнүн айылын, арыктарын тазалайт. Башка мусулман эмне экен? Бир гана мечитте эмес мусулмандын жумушу. Урматтуу мусулман, мусулман нөшөрлөгөн жамгыр сыяктуу, кайсы жерге түшсө, пайдасы болот. Мусулман бир жерге барганда пайдаң тиет да, кайсы жерге барбагын, сенен адамдар пайдаланат. Ал нөшөрлөгөн жамгыр сыяктуу, түшкөн жерине бир нерсе өстүрөт ал.